Салып алган бир кезде жана 90-жылдан кийинки мындай жанагы проблемалар, жаштар чыгып, үй жок, чек маселеси же участок маселесин көтөрүп, анан жаңы конуштар бүт эле ошентип салынып калып, анан документи жок элдин үнү ушул байма бай ушул президентке чейин айтып, чечилбей келген буга чейин. Анан мына президенттин кийлигишүүсү менен былтыркы жылы президенттин жанагы тиги жол, ой, участоктор, жер, жаңы конуштар боюнча. Ачыңыз, до конца ачыңыз. Грузовой кылган. И, эжекем, эй. Ойбой, бойбой, эй. Жок, болбойт да, байкеси, болбойт. Э, булар кантип дем алып атат, эй? Жок, кантип дем алып атат? Айтсаңыз, мына жабып коюңуздар. Дем алган жагы кантип дем алып атат? Мына көрдүңүздөрбү, машинанын баарын эме кылган, переоборудовать эткен специально. Алда зарядкадан бери койгон. Келгенге ыңгайлуу да. Исхак Раззаков атындагы Кыргыз мамлекеттик техникалык университетинде Кытайдын Түндүк Батыш университети менен өнөктөштүктө түзүлгөн биргелешкен кампустун салтанаттуу ачылыш аземи болду. Бул маанилүү окуя билим берүү жана илим тармагындагы эл аралык кызматташтыкты өнүктүрүүнүн жаңы этабы катары белгиленди. Кампустун курамына эки негизги объект кирет. Биринчиси — кыргыз кытай биргелешкен лабораториясы. Ал өзгөчө топурак жана тоо этектеринин динамикалык кырсыктарын изилдөө жана алардын кесепеттерин алдын Өзүңүздөр билгендей, бул жердеги шаар сыртына көчүрүлгөн мурдагы Ак Кула ат майданынын ордуна турак жайлар, бизнес, соода борборлору, социалдык объектилер, парк аймактары камтылган комплекс салынганы турат. Комплекстин таржымалына токтоло кетсем, өткөн жылы өлкөнүн министрлер кабинети чет өлкөлүк инвестициялык компания менен Бишкек шаарынын аймагына шаарча комплексин куруу долбоору тууралуу инвестициялык макулдашууларга кол коюлган эле. А машинаны каяка коюшат? Ажеке, мунун проектиси, паркинг каралганбы?